Революция эмес, төңкөрүштөн кийин ушуну коюшту да. Биягы ак таш, биягы кара таш кылыпчы. Бул ушул монументке, ушул ансамбльга биз нааразыбыз, анткени могулар мына түртүп баратат. Тиги ак ташты кара ташты астына коюп алып, түртүп баратат. Могу кара таш жыгылыш керек эле, но жыгылган жокпу. Могу кара ташка деген полный биздин коррупционер ким Кыргызстанга ушундай кыянатчылык кылды, ошонун баарын аттарын жазыш керек маяка генпрокурор. Могу ак ташына жакшы инсандардын, өлгөн инсандардын эмесин жазыш керек могу карагачы. Бул могу түртүп бараткан азыркы күндө элита болуп калды. Ушул элитаны астына коюп алып, мына үч бала түртүп кетип баратат. Бул баары символизм, мунун баарычы. Символизм дагы туура болуш керек. Анан могу элитага кайрылып коет элек. Могул забор, могу забор, могу забор 97-жылы курган, Акаев курган. Бул генпланында, чертежунда Усубалиев аксакал салганда ушул эме забор жок болчу, могу забор жок болчу. Ушул заборду деген 98-жылы Акаев курду, адилеттүүлүгү кете баштаганда курду. Мына моякта элиталардын баары отурат, кимден жашынат булар? Бул забор жок, Усубалиев отурду, Масалиев отурду, Акаев бир 7-8 жылдан кийин салып баштады. Анан бул эмне, кимден жашынат? Эки революция болду, эки жолу могу забор эметкен жок, могу забор жөн забор сактаган жок. Ушул забор незаконный. Ташиев, Садыр Жапаров секиргенде ушул незаконный болчу. Ушул забор эч кандай архитектурадан разрешение болгон эмес, жөн эле салып койгон. Булардан ким сурайт? Жөн эле салып койгон могу заборду. Бул заборду мен эмнеге билем? Мен өзүмдүн папам, атам Акжолтоев Асылбек деген легендарный парламентте управ делами болуп иштеген. Ошондо биз жөн эле кире берчүбүз, жөн эле кирип чыгып эле жүрчүбүз. Ошол Ташиевдер секиргенде ушул забор незаконный болчу. Значит, и мен, биз кайдан билем? Мен генеральный прокуратурада иштечүмүн ошол кезде. Ошол кезде бизде чыр болгон, могу забор незаконный экен. А эгерде незаконный забордон секирсең, преступление эмес. А азыр болсо Ташиевдер секиргенден кийин 2013-жылы задним числом баарын кылып туруп, могу заборду узаконить этип коюшкан. Анан стратегический объект, особо охраняемый объектке киргизип койду 2013-жылы Ташиевдер секиргенден кийин. А Ташиевдер секиргенге чейин бул незаконный жөн эле турган. Ушуну да айтып коеюн дедим. Мыйзамсыз могу. Момуну элита алгыла, алгыла, ушул забордун кереги жок. Кимден жашынасыңар, элита? Элден жашынасыңарбы? Могу заборду алгыла, могу незаконный забор. Муну кийин, бул деген Усубалиев аксакал салганда жок болчу забор, баары кирип чыгып эле жүрчү. Адилетсиздик качан болот? Ушу забор алынсын. Анан могу таш символ деп атабыз, могу ташты түрткөндөн кийин жыгылып калыш керек эле, могу таш жыгылып, бычырап кетиш керек эле. А биз азыр астыга коюп алып, ушул ташты сүйрөп баратабыз, түртүп баратабыз. Могуга бүт, дагы айтып коеюн, могуга бүт коррупционер, жегич, ичкич, Кыргызстанга кыянатчылык кылган, Кыргызстанды жайлаган, Кыргызстандын канын соргон адамдардын аттары жазылыш керек. Мен генпрокурор болсом, ушунун баарын жазып коймокмун. Мояка деген элдин Фейсбуктан эле сурап туруп, ким жакшы эл деп туруп, мояка бүт жакшы адамдардын баарынын аттары, ысымдары жазылыш керек акка. Могу кулабай калдыбы, значит, эми кулабай эле койсун, бирок ушул жака аттарын жазыш керек, кимдин ким экенин. Генпрокурор өкүм чыккандан кийин ушу Кыргызстанга кыянатчылык кылган, мисалы, айтпай эле коеюн, тиги Баланчаев, Төлөнчоев деп бүт баары жазылыш керек эле. Могу заборду алгыла, элита, элитабыз деп атасыңар, эмне элден жашынасыңар? Могу мыйзамсыз заборду алгыла, алгыла. Могу мыйзамсыз, бул Усубалиев аксакал салганда ушул жок болчу эмеде. Ошону айтып коеюн дедим. Урматтуу достор, могу Фейсбуктан биригелик, баарыбыз эметелик, могу заборун алдыралык. Качан могу забор алынат, качан биз без проблем кирип баштайбыз тияка? Ошондо депутаттар элитабыз деп атат, ошондо иштейт булар. Азыр иштебейт, баары жатат. Тетигинин ичине кирсең, эң өлдү деген машина Прада, эң өлдү деген Лексус, бүт баары 570, 130 000 доллар машинадан 20сы турат, бүт баары турат, бүт баары. Элита, силерге да кайрылып коет эле, кандай жакшы эле иштиңер силер. Элитабыз дебегиле. Элита деген Жусуп Абдрахманов, Исхак Разаков, ушулар кетет, ушулар кетет. Даже Усубалиевди эметиш керек, ушул жака коюш керек. Усубалиев, Масалиев, ушулар элита. Силер кайсы элитасыңар?